Rahim qamalsın. Qamalsın. Qoruvardı türmege. Бүгүн 25 ноябрь күнү Бишкектеги Алатоо аянтында реакция аталышындагы тынчтык митинги болуп өттү. Митингдин катышуучулары колдоруна мамлекеттик бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун сүрөтүн жана бир канча талаптар жазылган плакаттарды көтөрүп чыгышты. Райым камалсын! Райым камалсын! Райым камалсын! Митинг апрель окуясында курман болгондорго арнап тургузулган эстеликтин жанынан Кыргыз Республикасынын гимнин ырдоо менен башталып, талаптардын кыйкыр курандары менен коштолду. Ак мөңгүлү аска зоор талаа. Жарандык активист Өндүрүш Токтонасыров бүгүнкү митингке ичим чыкпай калды десе, кээ бир катышуучулар митинг өз максатына жетти деп тарап кетишти. Бүгүн көтөрүп жаткан митингке мен чынын айтканда ичим чыккан жок. Өзүмдүн жеке ой пикиримде ойлогом, бүгүн бүтүндөй Кыргызстан жок дегенде бир 10 000-15 000 Кыргызстанды келип Сором Ошарбиевичтин же парламенттин айласын кетирип мындай талаптар жакшы айтылат болуш керек. Эл активдүү болот болуш керек. Мен нааразымын. Нааразымын бийликке дагы, элиме, журдума дагы, замандаштарыма. Кереме кой үстүнө торголу жумуштурулган заманда жергализм болуп атасыңар. Коррупция бардык жакта сазга баткан бул. Анан силер той топурда даже адам өлгөн тажаадагы укмуш сонун сөздөрдү саясатты чыгасыңар. А конкреттүү ушундай иш чараларга келгенде жоксуңар. Биз качан кайдыгерликтен айтылабыз, качан көңүл бостуктан аңырабыз. Тургула, ойлонгула. Убакыт келди, жетти. Эми кечэ эч ким чыга элек. Бизди тоотпой жатышат. Бирок мен ойлойм, убакыт келет. Чыкканда дагы жөн чыкпай жооп берчү күн келет деп ойлойм да. Ошол балдардын келечегин ошол Кыргызстан өз мекени менен байланыштырган адамдар аргасыздан митинг аркылуу өзүнүн жеткирүүгө аракет жасап жатышат. Мен үчүн бул бийлик үчүн абдан чоң сигнал. Эгерде эч кандай өзгөрүү болбосо, анда элдин ошол митинг аркылуу бийликке карата, Райымге гана карата эмес, анын үстүндө калкалап турган адамга карата каршылык акциялар көбөйө берет, өсө берет, күчөйө берет. Биз бүгүн мындай аябай деле талап койгон жокпуз. Бул реакция. Биз жөн эле калбайбыз. Биз ар бир журналисттик иликтөөгө мындай дыкат мамиле кылсын дегенди талап кылабыз. И бул башаты. Биз бир дагы коррупцияга чыдамсыздыгыбызды көрсөтсөк, анда оңолот. Анткени коррупция бир кишиде эмес, бир схемада эмес. Коррупция уже Акаевдин учурунда 7-нчи этажга чыкса, азыр 7-нчи этаждан ар бир үй бүлөгө чейин кирди да. Мамлекеттик иште иштеп, но байыганды биз аябай кыйын көрөбүз да. Эй, 10 000 сомдук айлык алып туруп, анан 570-чи Lexus минип алса, аны кадыресе көрүнүш көрөбүз да. Ошон үчүн коррупцияны токтотуу ар бирибиздин милдетибиз. Балдарыбыз Кыргызстанда жашасын, Кыргызстан өнүксүн десе, ар бирибиз ошого салымызды кошуш керек. Ошон үчүн бүгүн акция өзүнүн койгон максатына жетти. Мен суктанам, Кыргызстандын келечеги кең болот. Ура! Кийинки кадам
бийлик өзү эле бир нерселерден бир нерсе чыга берет да, мен аны айта албайм эмне болот экен. Дагы бир жерден бир нерсеси чыгып калса кайра чыгабыз. Экинчи звонок депчи. Ошон үчүн ар бир коррупциянын иликтөөнүн кандай бир сообщениялары болуп турса, биз чыгып коюп турабыз. Жол бербейбиз коррупцияга. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.